Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 14 март 2022-жыл, саат 12:30 болуп калды. Бүгүнкү азыркы 12:30га болгон саат валюталарды көрсөтөбүз. KFC банкта доллар 105,50 болуп атат. 100 доллар сатсаңдар, 10 550 сом болот. Ал эми рубль 850 болуп атат. 1000 рубль сатсаңдар, 850 сом болот. Тенге, 5000 тенге сатсаңыздар, 1000 сом болот агылар. Алар андан кийин коммерциялык Кыргызстан банкта доллар 105,50 болуп атат. 100 доллар сатсаңыздар, 10 550 сом болот. Рубль 0,850, 1000 рубль сатсаңыздар, 850 сом болот. Андан кийин рубль жок деп жазып коюптур, байкап турасыздар. Банктарда негизи эле рубль берилбей атат, рубль жок деп бүгүн азыркы учурда ушундай болуп атат. Ал эми Бакай банкта доллар 105,50 болуп атат. 100 доллар сатсаңыздар, 10 550 сом болот. Ал эми рубль бул жерде дагы 0,850 экен. 1000 рубль сатсаңыздар, 850 сом болот агылар. Мына ушундайлар, бүгүнкү күндө валюталар ушундай болуп жатат. Банктардан рубль бербей атат экен деп буга чейин эртең менен тартканыбызда жазышыптыр. Банктарда, баардык эле банктарда рубль жок деп бербей атат рубль, только сом берип атат. 1000 рубль салсаңыздар, 850 сом эле берет. Эгер 100 000 сом салсаңыздар, 86 000 сом берет, 85 000 сом берет. Андыктан каналга каттала кетиңиздер. Буюрса, биздин каналдан ушундай валюталардын баардык тармакта керектүү маалыматтарды көрүп турасыздар. Андыктан каналга каттала электер, каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.